Атым Суйменалиева Зейнегүл Аспековна, Сокулуктан болом. Мен негизи Ютубтан көрүп калгам. Анан дагы бир таанышымдын кудасы алып, ошол аябай айтты да, жакшы, 100% экен, жакшы адамдар экен, ушул жака эле барып көрчү деп. Анан ошол менен эле келип эле, үйдө Сокулуктун центринен алып атам, прям центринен, Московский көчөсүнөн. Төрт бөлмөлүү үй, 12 соток жери менен алып атабыз. Марттын 15-теринде келип келгем, ошондо эле сразу эле келип договор түзүп, 1 450 000 сомго договор түзүп, ошону 25%ин вступительный менен кошкондо бир 420 миңби, ушундай, точно айта албай жатам, бирок 400дөн бир аз азыраак сумма төгүп, договор түзүп кеткем. Плюс минус менен 6 ай деген да, 6 ай ашыгы менен же жетпей калат деп айткан. Ушу Келечек аркылуу үй жайлуу болуп атам. Канча жылдан бери ошону издеп жүрдүм элем, ошо максатыма жетип, ойлогон оюма жетип, аябай кубанып отурам азыр.